аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэри Масаналы. Өлкөдө кыйноолордун саны азаюуда. Башкы прокуратуранын маалыматына ылайык, мындан 2 жыл мурун кыйноо фактылары боюнча 220 учур катталса, ал эми өткөн жылда бул көрсөткүч 10% төмөндөгөн. Бирок укук коргоочулар кыйноону колдонушкан тартип коргоо органдарынын кызматкерлери жазаланбай жаткандыгын белгилешет. Баштарына желин баштып кийгизип, андан кийин шприц менен уксусту адам денесине киргизишет. Кыйноолорго каршы улуттук борбордун маалыматына ылайык, мындай ыкмаларды көп учурда тартип коргоо органынын кызматкерлери күнөөнү мойнуна алдыруу максатында колдонушат. Ошондой эле суракка алуу учурда таяк, сууга толтурулган желим бөтөлкө жана башка түрдүү предметтер менен уруп кыйнашат. Электр тогу менен сайгылоону да колдонушат. Пытают даже вплоть до переломов, конечно. Кол аяк буттарын сындырганга чейин кыйнашат. Жакында эле Таласта бизге кыйноо боюнча кайрылган жараанды кайрадан кыйнап, буттарын сындырып салышты. Бизге кайрылган соң кыйнаган укук коргоочу кызматкерлерге карата иш козголгон. Ушуга окшогон окуя ГСН'де болду. Бизге кайрылганы үчүн аны кайрадан сабап жазалап коюшту. Администрация тарабынан мындай окуяларга эч көңүл бурулбайт. Аттарын атай албайм. Учурда тергөө иштери уланууда. Вопросы следствия еще не завершены. Дейт кыйноолорго каршы улуттук борбордун директору Нурдин Сулайманов. Тартип коргоо органдарынын кызматкерлери кыйноо жолу менен күнөөнү моюнга алдыруу аркылуу кармалгандардын же айыпталгандардын бүтүндөй тагдырын же өмүрүн чечип коюп жаткандыгын эч ким тана албайт. 2011 жылы УКМКнын имаратында бажы кызматынын майору 43 жаштагы Урускан Физиев каза болгон. Кийин белгилүү болгондой, аны 7 саат бою кыйноого алышкан. Он подвергался страшным пыткам, на него травили. Ал аябагандай кыйноого учурады. Жада калса иттерди каптырыптыр. Автоматтын кыры жана электрошокер менен кыйнашты. Өзү балбан жигит эле 7 саат бою кыйноого учурап, акыры көз жумду. Быйыл июлда бул окуяга толук 5 жыл болот. Бул ишке карата иш козголгон, бирок сот процесси аябай узакка созулду. Акыры иш козголгон кызматкерлер акталып чыгышты. Мындан тышкары базар коргоонун РОВД кызматкерлери Орусия жаранын Халмурзаев Османжанды кыйнагандары чуу салган. Алдагы кыйноолордон улам көз жумган. Эч ким жоопкерчиликке тартылган эмес. Дейт укук коргоочу Азиза Абдырасулова. Кыйноолорду колдонууга тартип коргоо органынын кызматкерлери үчүн адаттагы нерсе катары болуп кала берип жаткандыгы юрист Кайрат Осмоналиев да белгилеп өттү. Анын сөзүнө караганда, кыйноону колдонууга түрткөн негизги фактор кылмышты ачыктоодо жана тактоодо тартип коргоо органдарынын кызматкерлеринин билимсиздиги жана өз адистиги боюнча тайкы тажрыйбасы болуп калууда. Эгер кылмыш ишин ачууда өз билимин жана тажрыйбасын колдонушса, кыйноолор да болмок эмес. Бирок башкы прокуратуранын расмий маалыматына караганда, кыйноолордун саны төмөндөдү. Өткөн жылы 1990 жаран кыйноолорго кабылганын айтып кайрылган учур катталган. Бул мурдагы жылга салыштырганда 10% аз. Ошону менен катар кыйноого кабылгандар кыйноолорго каршы улуттук борборго көбүрөөк кайрыла башташкан. Бул борбор иштей баштаганына 2 жыл гана болгондугун белгилей кетүү керек. Наблюдаем. Может, небольшую, но кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борборго былтыркы жылга караганда кайрылуулар 70-162 чейин жогорулады. Бирок бул көрсөткүч кыйноолор көбөйдү дегенди көрсөтпөйт. Жөн гана жарандар борбордун иш алып барганын билип кайрылып башташты. Учурда 10-15 жылга жазалангандар жана өмүр бою кесилгендер кайрылып жатышат. Есть обращаются, которые осуждены на пожизненное лишение свободы. Дейт Сулайманов. Бирок тилекке каршы суракка алуу мезгилинде кыйноону колдонушкан кызматкерлердин көпчүлүгү жазаланбай калышууда. Кыйноолорго каршы улуттук борбордун директорунун айтымында 13 жыл ичинде кыйноо колдонду деп күнөөлөнгөн адамдардын бирөөнө гана сот айыптоо өкүмүн чыгарган. Это статья 305, прима 1. Кыргызстандын кылмыш жаза кодексинин 305 беренеси бар. Бул кыйноолор үчүн 13 жылдан тарта эркинен кесүү. Буга чейин мындай кылмыш иши боюнча кесилгенине жараша болот. Эгер ушул эле кылмыш топко карата кайрадан иши козголсо, анда бул оор жазалардын арасына кирет. 2003 жылы бул берене кодексине киргизилген. Бирок 13 жылдын ичинде 14 жылы Нокенде бир эле кыйноочуга карата айыптоочу иш болгон. Нокенский район. Дейт ал. Кыйноону колдонгон адамдар жазадан качып кутулуп кетип жаткандыгын, эксперттер сот системасынын толук жаңыланбай жаткандыгы менен байланыштырышууда. Ошону менен катар башкы прокуратура маалымдагандай, өлкөнүн башкы көзөмөл органында атайын бөлүмдүн ачылышына менен кыйноо фактысы боюнча козголгон кылмыш иштерин саны 2 эсе өскөн.
Учурда кыйноолорго каршы улуттук борбор тарабынан башкы прокуратурага түздөн түз баш ийген облустук прокуратураларда бирден штаттык орун түзүү сунушталган. Ошондой эле эксперттер кыйноолорду колдонуу фактылары боюнча кылдат иликтөөлөрдү жүргүзүү зарылчылыгы бар экендигин белгилешүүдө. Бизде башында жаран арыз менен кайрылышат. Прокуратура териштирүү иштерин баштайт, иш козголот, тергөө иштеринин негизинде кылмыш кырталат, анын күнөөсү далилденет. А бирок кыйноолор фактысы боюнча тескерисинче иш жүргүзүлөт. Алгач тергөө иштери жүргүзүлүп, узакка созулушат жана ал убакыт ичинде арыз жазган жарандарды таап, коркутуп, үркүтүп жазгандан баш тарттырышат. Дейт Азиза Абдырасулова. Жабык жайларда орун алган кыйноо, ур токмок алуу фактыларынын санын азайтуу үчүн кыйноолордун алдын алуу, анын колдонушуна каршы күрөшкөн атайын органдар ушул багыттагы ишмердүүлүктөрүн күчөтүш керек. Анткени тажрыйба көрсөткөндөй, учурда көрүлүп жаткан чаралар жетишсиз жана жеткиликтүү деңгээлде эмес. Ошондой эле тартип коргоо органдарынын жетекчилеринин алдында кыйноону колдонгон андай кызматкерлерден өз катарларын тазалоо милдети турууда. Кыйноолор аркылуу менен аң сезими төмөн кызматкерлер гана иштейт. Жооптук кызматкерлер өзүнүн кызмат орду менен колдонуп, жоопко тартылбаганын сезип, ушундай иштерге барышат. Дал ушундай кызматкерлерди ачыкка чыгарып жазалоо керек. Агрессияга жакын адамдар, алар кылмышкер болсо адамдар менен иштешет. Ошондуктан эл арасында чоң масштабдуу профилактикалык иштерди алып баруу зарыл. Көбү билишпейт кыйноолор үчүн атайын жазалоочу берене бар экендиги. Бул 305-чи берене. Ишти фальсификация үчүн жоопкерчиликке толук тартылышат. Көп адамдар өз укуктарын билишпейт, ошондуктан өзүнүн укуктарын коргой алышпайт. Кээ бирөө адвокатта укугу бар экенин билишпейт. Некоторые даже не знают, что им там положено адвоката, допустим. Дейт юрист Кайрат Усманалиев. Кыйноолордун алдын алуу максатында мурдагы юстиция министри, учурдагы депутат Алмамбек Шыпаматов өнүккөн өлкөлөрдө ийгиликтүү колдонуп жаткан жаңы технологияны колдонууну сунуштайт. Ал боюнча сурак айыпталып жаткан адамдын адвокатынын катышуусунда видео көзөмөлү орнотулган бөлмөдө гана жүргүзүлүш керек. Мына өнүккөн мамлекеттерде кыйноо болбош үчүн атайын допростор сурак алуу атайын комнатада өтөт. Андай комнатада өтпөгөн допростордун жыйынтыгы сотто эске алынбайт. Ал допростор астында ошон камера менен ал допросто адвокаттар отурат, алны баардык доступность керек болсо интернеттен көрүп турат. Ошондо эч ким кыйнай албайт жана кыйноого мүмкүнчүлүк дагы болбой калат. Дейт депутат. Ошону менен катар укук коргоочулар жарандарды юридикалык жактан сабаттуу болууга, өз укуктарын мыкты билүүгө, ал эми тартип коргоо органдарынын кызматкерлерин мыйзам сакчыларынын формасын кийүүгө татыктуу болууга чакырышууда. Анткени дал ушул тартип коргоо органдарынын кызматкерлери жарандардын коопсуздугун камсыздоого жана мыйзамдын сакталышына жооптуу эмеспи? Баарына бирдей болгон мыйзамдын аткарылышы тартип коргоо органынын кызматкерлеринин адискөйлүгүнөн көз каранды. Материалды атайын Айдабулу пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Урматтуу угармандар, эми өз ой пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган AWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды AWPR.net жана Кабар Чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.